Жумуш кайнадыбы, неңиз чарчадыбы? Анда 60 мүнөттүк тыныгууга чакырабыз. Вай, чачың кантип тысыкта жүрөйсүңбү дейт. Жок, тескерисинче сонун. Аваз Акимовго турмушка чыгып белең. Ооба жок, ооба жок. Кайдан эле деканы баардыгы эле тааныйт. Сары шапсары деген утпа. Дап кылып турат турбайбы. Дүйшөмбүдөн бейшембиге чейин кечки саат 5те Тумар ТВда жана Тумар радиосунда шоу Тумар Тайм. Салют, сүйүктүү достор, кайрадан радио аркылуу угушуп, ТВ аркылуу көрүп жатканыбызга кубанычтабыз. Тумар ТВ телеканалында Тумар Таймды баштайлы. Алдыңкы 60 мүнөт аралыгында ардак достор сиздерге мыкты маанай тартуулаганга аракетибизди жасайбыз. Жана ошондой эле оюнга катышыңыздар, белектерге болуңуз. Микрофондо атым Гүлкайыр Нурматова, эми куттуу студиябызда конокто болсо актриса, ырчы, кино режиссер Асем Токтобекова. Саламатсызбы, кош келипсиз. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Саламатсыздарбы, достор. Баары жакшы, маанай сонун. Өзүңөр кандайсыңар? Жакшыбыз. Сиз менен дагы кайрадан көрүшүп жатканыбызга кубанычтабыз. Чоң рахмат. Баары сонун, даярдыктар жакшы. Эмнеге даярдык? Оюндарга, Оюндарга кандай оюндар болду экен? Коркуп атабызбы? Эми кантип айтсам, коркпойбуз деңизчи, бирок эми кандай суроо келет экен деп ойлондуруп атат мени. Ойлондуруп атат. Ооба, албетте, анткени бул жакта эгер суроого туура эмес кокуз жооп берип калсаң же шашылып калсаң, анан кийин элдер башкача ойлонуп калат да. Бул мындай экен деп. Элдин оюнан коркпогондор деле бар бизде. Элдин оюнан коркпогондор да барбы? Эми кантип айтсам, эч кимге эчтекени далил кыла албайсың да бул жашоодо болгону. Эми биз чыгармачыл адамдар болгондон кийин бир аз элдин алдында татыктуу жүргөнгө аракет кылабыз. Ошон үчүн суроолорго так дана туура жооп бергенге аракет жасайбыз. кылабыз. Абдан жакшы. Анда дароо келишимге өтөлү. Сиз экөөбүз келишим түзөбүз. Шоунун жаңырышында угуп жатабы эми? Эмичи? Айтериңиз. Шоунун жүрүшүндө ушундай сигнал жаңырат. Болдубу? Болду, Ушул жаңырыш менен тук-тук-тук деп 3 жолу айтасыз. Кокустан жаңырып кетиши мүмкүн. Эгер жаңылып калса тук-тук-тук дейм, Сиз өткөзүп жиберсеңиз, жаңырып атканда өткөрүп жиберсеңиз, бул сандыкта тапшырма катылган. Шоунун соңунда аткарасыз. Эгерде жаңылбасаңыз, баардыгын ойдогудай айтсаңыз, тапшырманы мен аткарам. Келиштиге анда репетиция кылып албайлы, кандай дейсиз? Макул. Тук-тук-тук. 3 жолу айтасыз, азаматсыз. Достор, жалпыңыздарды биздин Тумар ФМ Instagram баракчабызга азыр кошулуңуздар деп чакырып өтөлү. Конокто болсо актриса, ырчы, ошондой эле кино режиссер Асем Токтобекова. Бир музыкалык чыгармадан соң улушабыз. Азыр болсо бийлейли. Тумар Тайм. Бул Тумар Тайм, ардактуу достор, кимде-ким биздин катарыбызга жаңыдан эле кошулган болсо ысык салам жолдоп өтөлү жана жагымдуу кеч каалайбыз. Ал эми студиябызда болсо актриса жана ырчы Асем Токтобекова. Асем баса бүгүн 31 октябрь эл аралык экономия күнү белгиленүүдө экен. Негизи сиз кандайсыз? Сарамжалдуусузбу? Үйдө акчаны ким кармайт дегиле, акча чогулта аласызбы? Акча жагынан мен жокмун. Мага канча акча берсе ошончо жок кылып салам. Анан негизи биздин үй бүлөдө кайнатам кармайт акчаны. Жакшы чогултат. Ошон үчүн казынаны ошо улуу адамга ишенебиз да. Антпесе менде акча чогулбайт. Анан расход мага берсе расход эле болор эмес. Магазиндерге барсаңыз, дүкөндөргө барсаңыз, жок көп келесиз. Ооба, айткандай мага миллион берсең деле сен бир күндө жок кыласың дегендейчи. Ошол биз аял заты ошо жакшы көрөт экенбиз, назик адам экенбиз, мындай бир материалдарга, жылтырак нерселерге жакын экенбиз. Анан эми колдон келип атса, эркелеп атса, эмнеге жок кыла албайбыз, туурабы? Ооба. Акырындан алып каласыңар, калганын бересиңер, демек. Жок, бербейбиз. Кимге беребиз? Кайнатаңызга. Жок. Акча негизи акчаны кайнатабызга эле беребиз. Чогултуш максатында. Майда барат акчаны албетте мен эле коротом го. Ар бирин санабайм өмтүм.
Канча гонорар алдың? Чын айтайынбы, Кинодон, жаман көрсөм дагы мен акчаны бүгүн картошка сатып алсам, эртесин ошол картошканы канчага сатып алганын даже сурабай эле алып эткем да. Ошондой адатым бар экен. Народныйда эмнелер канчадан сатылып атканын мен билбейм. Баасын билбейсиз. Билбейм. Ошо жаман Маршрутканын көрөм. баасын билесизби? 10 сом болсо керек. Билет экенсиз. Жакшы. Баса жакында эле жарыкка чыга турган Такебай аттуу тасмага Кино тасма. тартылыптырсыз, ооба. Ошол кимдин ролунда болдуңуз? Тасма тууралуу айтып бербейсизби кененирээк? Тасманда башкы каарман ролунда элемин. Башкы каарманда аткардык. Аселдин образын ачып бердим. Ошо бай үй бүлөнүн жубайы катары ачып бердим. Анан бир аз образ кыйыныраак экен. Аябай эле мындай токчулук жашоодон жокчулукка өтүп калган заманды көрсөтөт экенсиң. Анан негизи бул комедия жанрын ойнош өтө кыйын экен да. Анан албетте КВНщиктер менен чогуу ойноп аткан мен үчүн аябай мындай эмоционалдуу болду да. Улам эле сайынып атышты. Кыргыз фильм ролит депчи. Баягы биздеген баары бирдекени аткарганда көз менен, кыймыл менен анан өзүнчө эле мынтип аткарабызго. Ошону эле начинается. Кыргыз фильм ролитте эле ушинтип эле кечке сайынып атты. Демек, ролду жаратуу оор болуптур сиз үчүн аябай эле. Мен үчүн оор болду. Анан эми өзүбүз да көрө элекпиз кандай болгонун. Не переживай деп эле айтып атышат. Көрөбүз эми эфирде дейм да, ошол премьерада кандай отурабыз. Башты салып отурабызбы же карап отурабызбы? Буюрса биз дагы биргеликте күбө болот экенбиз. Бир музыкалык чыгармадан соң тасма канча күнүнө тартылды, ошол тууралуу дагы сөз кылалы. Сапарыбызды улайлы достор, бизден алыстамай жок. Сүрдөткөн суроолор. Сүрдөткөн суроолор рубрикасы Тумар таймда башталды. Конокто болсо актриса ырчы Асем Токтобекова. Бул сүрдөткөн суроолорду сиз жакшы билет болушуңуз керек. 20 суроо 1 мүнөт берилет. Жанагы сиз коркуп аткан. Даяр болсоңуз, даярбызбы? Сизден бизге эмоция керек. Кааласаңыз ыйлаңыз, кааласаңыз аткырыңыз, кааласаңыз чыгып кетиңиз. Тамаша. Чыкпай эле коюңуз. Анда баштадык, даяр болсоңуз. Кинодо жараткан айрым образдарыңыздан уяласызбы? Жок. Мырзалар менен мушташкансызбы? Ооба. Кайсы бир ырчы же актрисага ичиңиз күйгөнбү? Ооба. Көрсөтпөй акырын бирөөнүн тиш щеткасы менен тиш жуудуңуз беле? Жок. Жолдошуңуздан жашынып алып көрмандар менен СМС жазышасызбы? Жок. Абдан көп гонорар сунуштап калышса уят киного тартылат белеңиз. Ооба. Асема шоктонбой бир аз токтолчу дегендер болобу? Ооба. 50 сомдукта Бибисара Бейшеналиеванын сүрөтү орун алганбы? Ооба, жок. Үйдө кыйын кожо экенсизби? Ооба. Лагмандын камырын чойгонду билесизби? Албетте. Бирөөлөргө баскан лайктарды кайра өчүрдүңүз беле? Жок. Бирөөнүн бетине суу чачкансызбы? Ооба. Үйдү айымдар башкарыш керек. Кошуласызбы? Жок. Репертуарыңыздагы айрым ырларыңыз өзүңүзгө жакпайбы? Ооба. Шашмасызбы? Ооба. Үйүңүздө жан жаныбарлар барбы? Ооба. Бекер ырдаган учур болобу? Жок. Сармай жеген жагабы? Ооба. Чыгармачылыкты же досторду тандаш керек болсо, чыгармачылыкты тандайт белеңиз. Жок. Жетиштиңиз, азаматсыз. Ийгиликтүү өтүп алдыңыз. Бир суроо калып калды. 20-чы суроо калып калды. Акиташтын жети жагабы деген суроо экен. Жагат. Жакшы, эми бияктан такта өтөлү. Калп айттыңызбы, чын айттыңызбы? Айсема бир аз шоктонбой токтолчу дегендер болуптур, Ооба. Азыркыга чейин айтышабы? Дайым эле ошондой. Эмне деп жооп бересиз? Сен канча жаштасың билесиң дегендер толтурат. Анан сен ушунча жаштасың дегендер да толтурат. Таң калышат экен ишенбей, Анан эми мен өзүм ушундаймын. Меня любите, то есть мени ошондой кандай болсом ушундай жакшы көргүлө, сүйгүлө, мен уруксат берем. Туурабы? Мен күнү түңүрөйүп анан столбтой болуп жүргөндү жаман көрөм. Мен андай боло албайм баары. Үйдө деле ушундайсызбы? Кайнене кайнатанын көзүнчө.
ушундай. чайды монтип берип Ооба. бийлеп да коебуз Кээде ооба. кандайсың унчукпайт. Билбейм, бизде андай негатив деген понятие жок да. Билбейм, баардыгы сонун, билбейм. Эми жашоо өзү бир келсе, анан жашнакай жашап өткөн жакшы да, урушпай, кырылышпай. Эгер адам жактырбаса, көп учурларда мени бирөөлөрдүн жубайлары жаман көрөт да. Негедир билбейм, жубайлар гына жакпайм. Анткени мен сезем да, баштары эле монтип калат да. Эмнеден деп ойлойсуз сиз мындай? Мисалы, билбейм. андай ойлор келет ар кандай. Эмнеден деп ойлойсуз? Сизге иштери күйүшөбү? Билбейм, мен мынтип учурашканда да алыс учурашам негизичи, бирок негедир жаман көрөт да. Байкалып калат, учурашса да О, байкалып баштары калат. айланат тынтычы. Жок, тамаша, эми баягы көп учурларда мындай негатив адамдарды жолуктурасың да, анан алардын жанында мен жүрбөйм. Ушак интрига, вечно ошодон чыга албай, проблема өзүнчө эле проблемада жүргөн адамдардын жанында мен вообще жүрбөйм. Алар өздөрү сезет болуш керек, даже отурбайм. Отургуңуз да келбейт, Отурбайм. Онтуп турса, привет деп отур башка жака. Качып кетем да. Негизи эле ушинтип жайдары, жакшы маанайда жүргөн жакшы көрөм. Чүңүрөгөн, кыйкырык, уруш, ложка вилка учкан жерде вообще жүрбөйм. Жыргап эле, баары. Жашоодо эми ар кандай болот дечи, анан кийин кээ бирөөлөр жардам сурайт, жардам берип койчу, мынагу ичип алыптыр, анан мынтип алыптыр дейм. Мен айтам, пожалуйста, мени килиштирбей элечи, мен аябай жаман көрөм мындай. Мага нельзя нервничать дейм. Мага вообще болбойт, мага только күлүш керек дечи. Жакшы. Дагы бир суроону тактап алалы. Мырзалар менен эмне болуп мушташып жүрөсүз? Мен машина айдап жүргөн кезде көп учурларда болот. Эми аябай көп учурларда болот. Негизи машинени аябай жакшы айдайм. Правиланы деле баарын билем. Жол эрежелерин. Ооба. Экзаменди өтүп эле праваны алганмын да. Анан кээде болот, ооба, аял заты көп мындай нарушение кылат. Бирок ошол эле учурда эркектер деле бар. Ортосунда чайник деп коебуз го. Көбүрө жөнүндө чайникти жанышкан. Я чайник деп жинден атканда. Унчукпай каласың да. Эми мындай ар кандай ситуация болот. Анан көбүнчө ошо биздин милиционерлер менен урушкан күндөрүм болгон, тебишкен күндөрүм болгон. Анан баягы видеого тартып алып, чоо жайын билбей эле нары жакта турган адам, аны салып кеттирме, салып кет дегендер бар да. Эми сизге эмне жок дейсиң да. Анан кийин ушундай нерселер ушундай болуп атып, анан машинада айдабай калдык, анан тынчыраак. Ошондо мушташкан экенсиз, Ооба. Анан укпайсызбы? Анан Ал милиционер билесизби, кийинчерээк. Кийинчерээк жолдо кайра токтотот. Мен аны тааныбай калат экенмин да. Аны тааныбай, ой, саламатсызбы байке, кечирип коюңузчу, мен ушундай туура эмес кылдым десе. Не болуп атасың? Мен деди, карап отуруп, жеңеңерди кайра бурулуп кетип калган күнүм болгон да. Ушундай ситуациялар болот да. Баса бизде азыркы тапта пробкада угуп атышат болуш керек, угармандар, аябай эркектердин жини да келип калды болуш керек. Буюрса достор, оюнга чакырабыз, пробка деген оюн бар алдыда. Бирокчу эме да, мага эл кошулат болсо керек, машина айдоочулар кошулат болсо керек. Машина эмесин, жол эрежесин джип айдагандар, Мерседес айдагандар менен жанагы бусиктер бузат да. Аябай бузат. Ошолор нерв кетет да. Даң кыйган машинасы менен элеп алып, жолду элеп алып айдагандачы ушундай түтөйсүң да. Ой, машинасы джип экен, джипке жараша айда да турабы. Ошентип айдап кетип бараткандарга ысык салам жолдойлу дагы кийинки музыкалык чыгарманы арнап коелу, кандай дейсиз? Банканы толтур. Тумар таймда банканы толтур оюну старт алды, достор. Студиябыздын номери 0312 Ал эми конокто болсо ырчы актриса Айсем Токтобекова. Айсем, сизге түшүндүрүп өтөйүн, 3 литрлик банкага эмнелерди батыра алабыз? Көп нерселерди. Бата турган. Монета, акча, заколка, невидимка, баары батат. карандаш. Бирок бир тамгадан башталыш керек. Ошол нерсеси бар. Сиз ойнойсуз, мен жана азыр угарманыбыз бар, байланышка чыккан. Аны кабыл алып төргө өткөзөлү. Макул. Ким көбүрөөк сөз айтса ошол жеңет, токтоп калган тарап утулат.
Хорошо. саламатсызбы дегичи болбой бизден алыстап кеткен экен угарманыбыз. Ардактуу достор, линиябыз бош, жашынакай белегибиз бар. Айтып өтөлү, бул оюндун башкы демөөрчүсү Салих компаниясы бир гана таза экологиялык жана табигый өндүрүмдөн жасалган жогорку сапаттагы продукцияны гана эмес, ошондой эле жогорку деңгээлдеги кызмат көрсөтүп, өз убактысында жеткирип берет салттуу рецепттердин заманбап технологияларын жана өндүрүштүн жогорку стандартынын айкалышы биздин ишкананын пайдаланууну түзөт. Элестетсеңиз достор, азыр оюнга катышасыз дагы бир баштык колбасага болосуз. Аябай жакшы белегибиз бар, угарманыбыз бар экен. Саламатсызбы? Алло. Алло, Кош келипсиз, атыңыз? атым Элнура. Элнура, каяктан байланышка чыгып атабыз? Бишкектен. Оюнга даярбызбы? Даярбыз. Сиз банканы толтурушуңуз керек, э? Ооба. Макул, анда биздин коногубуз Айсем Токтобекова дагы даптаяр. Ким баштап берсин? Сиз баштап бербейсизби? Коногубуз баштап берсин. Макулбу? Элнура. Бул ирет конокко мүмкүнчүлүк берели, себеби угармандар даярданып жазып алып чыгышат дагы, анан шакылдатып кетип атышат. Ошондуктан коногубуз баштап берсин. Убакыт кетти. Кайсыдан гана? Баштаңыз. Бдан. 5 бармак. Элнура. Быданды? 5 бармак. Ай. Байланышы үзүлүп кетти. Токтотолу оюнду. Кийинки угарманды кабыл алууга даярбыз достор. Линиябыз бош. 0312 оюнга катышыңыздагы бир баштык Салих компаниясынан колбасаларга ээ болуңуз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Атыңыз? Атыңыз? Атым Бактияр. Бактияр, эми сиз көрсөтүңүзчү оюнга кандай катышыш керек турабы? Баарына мисал кылып. Хорошо. Бактияр, буга чейин оюнга катышкан эмеспиз, бир ай аралыгында. Жок. Макул, анда кеттик. Коногубуз дагы даяр. Б тамгасынан баштаганбыз. Анда Айсем кеттик. Убакыт кетти. Банан. Бактияр. Бурчак. Ботко. Быштак. Бактияр. Бөлкө нан. Брелок. Баклажан. Бактияр. Бенин чүтү. Кандай? Бенин чүтү. Мейли. Бадыраң. Балмуздак. Бактияр. Болуңуз. Баттак. Кандай? Баттак. Баткак деди, э? Бака. Балык. Бактияр. Болуңуз. 1, 2, 3. Бурама. Айттыңыз, э? Борщ. Блинчик. Ай. Бактияр. Бутерброд. Азаматсыз. Анда банан. Бурчак. Убактыбыз бүттү. Бактияр, ошентсе да азаматсыз. Сизге бир баштык Салих компаниясынан колбасабыз бар. Кайдан качан алып кетесиз? Эфирден сырткары түшүндүрүп беребиз. Телефон трубкасын кое туруңуз. Макулбу, Бактияр? Кыйын турбайсызбы сиз? Аябай. Сизге да жардам берип атты окшойт, э? Биздин угармандар, Почти баардыгы жардам берип атты. Рахмат. Бар даярданып чыгыптыр. Биздин Instagram баракчабыздагы угармандарга да рахмат айталы. Бир чыгармадан соң угушабыз. Айсем Токтобекова ардасын жаштык. Кеттик, бийлейбиз. Тумар Тайм. Тумар Тайм уланууда достор, коноктобуз ырчы актриса Айсем Токтобекова. Эми сиз экөөбүз оюн ойнойбуз. Ырды тап деп аталат. Бул чыгарма балким сиздин ырыңыз болушу мүмкүн. Робот аткарат. Давай. Чыгарманы. Давай. Же сиздин кесиптештериңиздин чыгармасы. Люблю это делать. Давай. Кеттик анда, э? Биринчи чыгарма. Таттуу кезин жашоонун өткөрүп бойлу. Таттуу кезин жашоонун өткөрүп койбойлу. Кайсыр? Жакыныраак отуруңуз. Кайсыр? Таттуу кезин жашоонун өткөрүп койбойлу. Менин ырымга. Кайсыр? Жаштык кез. Азаматсыз. 1 очко кетти. Кол чабуулар сизге. Эми экинчи чыгармага өтөлү. Муну да жакшылап угуңуз. Бизди кутуп жыгынгандай, бизди сыгынгандай. Не дейт? Бизди күтүп сагынгандай дейт. Жалынгандай. Эми бир жолу калды. Менин ырымго. Бир жолу угуңуз, дагы кеттик. Бизди кутуп жыгынгандай, бизди сыгынгандай. Сыгынгандай дейт го. Акцент менен. Бизди күтүп жагынгандай, Бизди сагынгандай дейт.
кайсыл чыгарма? Кайсы 1 чыгармам эле? 2 Жымыңдай жылдыз. Кайсы аталышы кайсы? Жымыңдай жылдыз эмеспи? Жымыңдайт жылдызбы? А. Анда угалы. Гөл кечи. Тилекке каршы таппай калдыңыз. Эми 3-чү чыгармага өтөлү. Муну табышыңыз керек сөзсүз түрдө. Кыялым сага учканы алам кезип издеймин жолун кайдан. Кыялым. Кандай кайда? Кыялым мынакей. Кыялым сага учканы алам кезип издеймин жолун кайдан. Кыялымда деген ырго дейм. Кыялымда тра-да-та-та. Угуп көрбөйлү анда кайсы экен. Ушундай. Тилекке каршы таппай калдыңыз. Вообще ужас. Эмнеге унутуп калдыңыз сөздөрдү айтыңызчы. Мен Кайталай элекпиз. жок, Ырлар көп да, ырлар көп да, анан баары окшошуп атпайбы? Баары меники болот. Баарын бир акын жазды эле. Силер мындай кылбайт белеңер, башкалардыкын угузбайт белеңер. А мен тапмакмын, кайсы чындык эле. Негизи башкарчылардыкын угса көбү таппай калып атат. Да? Анан жок дегенде өздөрүнүн чыгармасын тапсын дейди. Эч нерсе болбойт. Бир чыгармадан соң угушабызбы? Бүттү. Ай. Тумар Тайм. Тумар Тайм. Бул Тумар Тайм шоу суланууда. Ардактуу достор, учурда жумушта отурган угармандар бар болсо, жалпыңыздарга сабырдуулук каалайбыз. Жумуштун соңуна чыгаарына аз гана убакыттар калды. Ал эми куттуу студиябызда конокто болсо ырчы актриса, кино режиссер деп дагы бир ирет кайталап өтөлү, Айсем Токтобекова. Биз жана шоунун башында сүйлөшүп баштаганбыз, теманы аягына чейин чыкпай да калдык. Фильм тууралуу сөз кылып атканбыз, Таке Бай аттуу. Бул комедия жанрындагы тасма, Режиссер Бакыт Осмонканов деген тамашоудо мурун ошо катышып жүргөн КВНщик бала, баарыбыз билебиз. Ошол режиссер болду. Кино негизи биздин партия 3 жума тартылды. Даярдыктар менен кошо. Анан мен жолдошум Марат Амираев байке кошо биргелешип тартылдык. Марат Амираев бул да өзүнчө бир театрда, Орус драма театрда режиссер. Аябай мага чоң жардам берди десем болот. Анткени комедия жанрында мен айтып атпайм, бир аста мындай ошол направленияда кыйналдым да. Анан көп буга чейин кайгылуу бир ролдорду аткарып. Буга чейин өмүр бою эле ыйлап келем же аябай тим эле укмуш аткарып жыгылып эле ушундай бир мындай страдать этип жүрөм го. Кыйналган адамдын образы. Анан бул жакта болсо кыйналасың, бирок бул жерде бир аз эмоционалдуу вариантта аткарасың да. Анан бат-баттан мындай сырткы келбетиң дагы кошо аткарыш керек экен да. Эми күлкүмүштүү болуш керек экен да. Мындай жесттерге чейин ар бир мелочка чейин ойноп беришиң керек экен да. Мен мурунку ойноп жүргөн кинолордо көбүнчө ошо жай, көз караш менен мындай сөзү жок варианттарга көп басым койчумун да. Анан мынысында ошондой болуп Марат Амираев байкебизге чоң ыраазычылыгымды айтам. Анткени ал режиссер катары тоже мага жардам берип, өзүнүн мастер-класстарын көрсөтүп, көп жерден ошо Марат байке жардам берип атты да. Анан ага да жагып атты да мага жардам бергенчи. Мисалы, эми баягы биз актерлор бир аз мындай пластилин сымал болобуз да. Мындай кылыш керек, анан мындай кылыш керек деген сайын ал айтып атканын аткарып берип койсоң, ал дагы эгер актер ошонун майын чыгарып атсачы рахат алат да. Анан ошону биргелешип монтип иштешип атканда биз аябай репетиция кылып аттык, аябай мындай серьезно мамиле жасап аттык да бул киногочу. Анан буюрса 15 ноябрдан баштап баардык кинотеатрларда болот. Премьерадан болсо көрүшөбүз. Ошондо да сизден сурайм, кандай болуп турду? Буюрса баса бир суроо жаралды. Мисалы актер, актрисалар өзүнүн ролунун үстүндө иштегенде, өзүнүн персонажына окшош адамдар менен сүйлөшөт экен да. Ушул методдор сизге таанышпы? Өзүнө ушундай болду эле буга чейин. Мисалы ошол ролду жаратыш үчүн ошол ролдогу персонажды
окшош болуш ооба керек. окшош болуп окшош туруш үчүн ошондой адамдар менен сүйлөшүш керек экен да, мисалычы. Ооба, ошондой болот негизи. Ошол методдорду колдончуңуз белең мурун? Албетте колдоносуң, албетте ал сферада жүрөсүң, ошондой адамдар менен мамиле курасың, көрөсүң, алардын психологиясын изучать этесиң да. Аларды мисалы кинодо аткарганда мындай аларга окшош үчүн, анан ал образды ачып бериш үчүн, ал адам ишенип отуруш үчүн сен ошолда жумушка кирет да, барып бир жыл болуу, мисалы спортсмен болсоң бир жыл бою спортсмен болуп машыгасың дегендей, алардын чөйрөсү менен билесиң, ошо окуйсуң, көп нерселер бар да. Булардын баары тааныш экен, өзүңүз. Ошон үчүн актер деген ар тараптуу болуш керек да. Ийилчек болуш керек, бийге дагы шыгы болуш керек да. Ар бир тараптан бир аз-аздан шыгы болуш керек да. Ал нерсеге барып туруп ошо актер ушундай актерду ойноп бер дегенде, ал актер мен кыла алам, менин колуман келет, мына көргүлө деп туруп, анан кийин бир жыл бою ошол менен үйрөнүш керек да. Өстүрүш керек өзүн. Анан ошондой экрандан ишеничтүү көрүнөт да. Ошон үчүн ошентип ошондой нерселерге барышат да. Жакшы жооп алдык окшойт. Бир музыкалык чыгармадан соң жогоруда айтылгандай пробка оюнун баштайбыз. Угармандарды чакыралы, пробкада угармандарды. Пробка. Пробка оюнуна кезек беребиз. Учурда пробкада турган угармандарды биздин катарга кошулуңуздар деп чакырып өтөлү. Себеби жакшынакай бийлегибиз бар, ал эми конокто болсо актриса ырчы Асем Токтобекова. Достор, биздин дал ушул оюндун башка демөөрчүсү интернет дүкөн Super Hero чекиткежи. Бул жерден сен өзүңдүн стилиңди, өзүңдүн мүнөзүңдү, өзүңдүн эркиндигиңди таба аласың. Белгилүү өндүрүүчүлөрдөн дүйнөлүк брендтер бир гана сен үчүн. Instagram Super Hero чекиткежи. Телефон номери 558 87 71 64, 558 87 71 64. Дарига болсо Байтик Батыр 126. Юбилейная аялдамасы. Дал ушул интернет дүкөндөн жакшынакай 1000 сомго сертификатыбыз бар. Кандай жакшы, байланышка чыгат дагы, тапшырманы аткарат, биз берген. Анан сертификатка ие болот. Ооба, белекти алып да кетет. Белекти алып дагы кетет. Ардактуу достор, жакшынакай мүмкүнчүлүгүңүздөр бар, колдон учурбаңыз. Эскерте кетчү нерсе, бир айдын ичинде бир гана жолу катышууга мүмкүнчүлүк бар. Угарманыбыз бар экен. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Саламатчылык, атыңыз? Суроолоруңарга жооп берейин дедим эле. Суроо эмес, бизде азыркы тапта пробкада турган угармандар керек. Ооба, мен пробкадамын. Как раз Орозбекова Тибет жолунда пробкада турам. Машинаңыздын сигналын угалы анда. Макул азыр. Пробкада экен. Абдан жакшы. Анда сизге азыр тапшырма берет коногубуз. Аткарыңыз. Кандай тапшырма? Макул. Эже, сиздин атыңыз ким? Атым Замира. Замира эже, сиз деген колуңузду чыгарып алып, эл журт, мени карагыла, мен таластыкмын, өпкөм жок деп кыйкырасыз. Азыр тиги мен терезеден түшүрөйүн. Эл журт, мен таластыкмын. Пробкадан эчек өткөн жок, мен Тумар радиосун угатам. Эже, сиз кыйкырган жоксуз го, мен айткандай эле болуп калды го. Кандай болуп калды? Кыйкырыңыз, катыраак кыйкырыңыз. Анан өпкөмүн деп коюңуз. Өпкөмүн деп туруп сигнал берип коюңуз. Белек берели, жаратабы? Азаматсыз эже. Макул, Замира эже, телефон трубкасын койбой туруңуз, макулбу? Белек 1000 сомго белегиңиз бар, сертификат кайдан качан алып кетесиз? Эфирден сырткары түшүндүрүп беребиз, кыйын эжек экен, я. Молодец, мына ушу жашоодо. Уялбайт экен. Жашоодо ушундай адамдар пробивной болот да. Анан үңүрөйүп отура берип анан кийин койчей деп отургандар бар го, жамандап, мындай көрө албай эле. Анан жашоодо кичине башкача болуш керек, оптимистичный болуш керек, шайыр болуш керек, жашоону всегда алга коюш керек, алга умтулуш керек. Ким эмне дебесин, жашоо деген бирөөдөн зависит этпейт да. Жашоо деген бир гана өзүңдөн зависит этет. Сен кылам дедиңби, кыл, аяна чык, эркекче болду. Баары жакшы болот. Бир чыгармадан соң угушабыз достор, биз менен бир болуңуздар. Томар Тайм.
Бул Тумар Тайм достор көпчүлүк күткөн убакыт дагы келип жетти. Жүрөктөр дүкүлдөп атса керек, ким тапшырма аткарат деп билип койгондор дагы бар достор. Жана түшүнбөй жаткандар бар болсо айтып өтөлү. Биз шоунун башында коногубуз Айсем менен биргеликте келишим түзгөнбүз. Мондай сигнал жаңырмак азыр озуп өтөйүн. Ушуну карзамат тук деп 3 жолу айтышыңыз керек болчу. Өткөн жибердиңиз, унутуп калдыңыз окшойт сөзгө берилип кетип. Унутуп калдым биринчиден, анан экинчиден эл деле унутуп калды болуш керек. Эл билет да, эл. Унутуп калдыңар, силер деле анда дегендер Дароо сандыкта тапшырмага өтүңүз эми, келиңиз. Кандай тапшырма катылыптыр? Алып чыгыңыз. Кандай монолог дейт. Ушул монологко образ беришиңиз керек. Сизге азыр жакшынакай музыка коюп берейин. Сонун эле экен. Коркош. Ылдыйраак кылып алыңыз кичине микрофонду. Жөн эле окуп беремби же кандай? Мындай образ беришиңиз керек монологко. Мени толкундантышыңыз керек да, мен толкунданышым керек ушуну укканда. Жүрөгүмдү титиретиңизчи, кеттик анда. Жашоонун өзү кызык карап турсаң. Бирде өйдө, бирде ылдый. Бир кезде түз жолдо чыгып арабаң шыр кетсе, бир убакта түз жолдун ийри муру же тизеден баткак. Адамзат. Ким эле жай турмушту каалабайт дейсиң? Тырмышып тытынып, жандалбас кылып алдыга умтуласың. Жыланча сүйлөп, карышкырча жулунуп, маймылча бийлеп, иттей ыркырашып, жада калса түлкү да болуп тилегиңе жетесиң. Ал үчүн баарына даярсың. Айтарым, унутпасаң өмүр кыска экенин, адамдын көңүлү гүл экенин. Ушул үчүн кыйры көрүнбөгүдөй узун жолда жетер чекитине жеткенде бүтүп каларың. Бала кезде чоң атам айтып калар эле. Эңкейгенге эңкейгин, атаңдан калган кул эмес. Какайганга какайгын, пайгамбардын улуу эмес. Адамдарга кылдаттык менен мамиле кыл. Көргөндө жеңил көрүнгөн менен. Азаматсыз, жетишет. Дагы бир барабар болчу, өзүңүз да кирип кеттиңиз, чындап эле мен да жүрөгүм дүкүлдөп баштады. Ой, Ооба, убактыбыз эң эле тар экен. Тар болуп калды. Ушундай кызыктуу эфир болду окшойт, менин оюмча. эми жана эмне эле аябай кыргызча чукул сөздөр бар экен. Болуп калды го. Билинген жок. Эфирге келип бергениңиз үчүн сизге чоң рахматыбызды айтабыз, жана буюрса кино тасмада көрүшөбүз Такибайда. Чоң рахмат. Сизге эркин микрофон. Коштошо алсаңыз болот бизден көрөрман угармандар менен. Чындыгында айтканда, чындыгында мындай монологдор аз болсун жашообузда. Жашоо айтып атпаймынбы? Жашоодо адам баласы эч кимден зависимый эмес, эч кимге карыз эмес. Адам баласы бош, жан дүйнөсү куштай болуп учуш керек. Ошон үчүн ар бирибиз жакшы жүрөлү, жакшы маанайда бололу, баары жакшы болот. Рахмат айтабыз. Достор, микрофондо болгон Атыжан Гүлкайыр Нурматова, конокто Айсем Токтобекова болду. Эртең эфир аркылуу угушканча. Жумуш кайнадыбы, мээңиз чарчадыбы? Анда 60 мүнөттүк тыныгууга чакырабыз. Вай, чачың кантип тысыкта жүрөйсүңбү дейт. Жок, тескерисинче сонун. Аваз Акимовго турмушка чыгып белең. Ооба жок. Кайдан элек аны баардыгы эле тааныйт. Сары сапсары деген утка. Да, кылып турат. Дүйшөмбүдөн бейшембиге чейин кечки саат 5-те Тумар ТВда жана Тумар радиосунда шоу Тумар Тайм.